Чүйдө 16 жашар кызды зордуктады деп шектелген жарандын үй-бүлөсүн айылдан көчүрүү чечими кабыл алынды. 31 жаштагы шектүү номер 1-чи тергөө абагына 2 айга камалды. Ысык Ата шайлоо округу боюнча эң көп добуш алган талапкер Акбөкөн Таштанбеков камакка алынды. Анын мандаты эмне болот? Аталган аймакта кайра шайлоо өткөрүлөбү? Дыйкан фермерлерди 3 жылга жер салыгынан бошотуудан өлкө бюджети 1 миллиард сомго жакын каражат жоготот. Айыл өкмөттөрү киреше булагынан ажырайбызбы деп тынчсызданууда. Бишкекте ротвейлердин таландысында калган бөбөктүн ата-энеси милицияга кайрылды. Жергиликтүү тургундар кабана киттен кутулуу үчүн кол топтоп жатышат. Саламатсыздарбы, НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Мирзат Муканов алпарам. Чүйдө 16 жашар кызды зордуктоого шектелген жарандын үй-бүлөсү Сокулук районунун Исмаил айылынан көчүрүлмөй болду. Мындай чечимди аксакалдар соту кабыл алды. Аны аткарууга 3 күн берилди. Ал эми кылмышка шектүү өкүр номер 1-чи тергөө абагына 2 айга киргизилди. Бүгүн айыл эли кайрадан чогулуп, буга чейин бир нече жолу кылмыш жоопкерчилигинен кутулуп кеткен адамды жазалоону талап кылышты. Алардын нааразычылыгын тартип сакчыларынын кош көңүл мамилеси дагы күчөткөн. Ички иштер министрлиги элди ачуулантканын милициянын майоруна карата кызматтык иликтөө жүргүзүп жатыптыр. Бир нече айыл элинин уйкусун бузган үрөй учурган окуянын чоо жайы Рахат Жаныбекованын материалында. Үстүндө жалгыз футболка кийип, бети башы кан жалаган 16 жашар кызды алгачкылардан болуп мына ушул үйдө жашаган аял көргөн. Ал эртең менен саат 7:00 чамасында дарат алуу үчүн сыртка чыкканда жолдун бул бетинде турган кызды көрүп, дароо үйүнө алып кирип алгачкы жардамын берген. Мунун эми лотоктун аркы үстүндө туман болчу, туман анан караңгы. Ал эмне болгону үйгө киргенге чейин көрүнгөн жок анын бети башы. Карасам эле футболкасын тескери кийип отуруптур. Анан ай кыз, сени зордуктап салган жокпу деп сурасам ыйлады ошентти деп. Айтар калга албай ыйлады. Анан ошенткенде анан мен футболкасын чечип, өзүмдүн кызымдын кийимдеринен кийгизип, больницага алып барайын десем дагы ыйлады. Элим бар, угат, эч кимге айтпайсыңарбы деп ыйлады. Шок кабалда турду да. Анан эми мен кечке бир саат бирчини чай берсем иче албай койду. Өзүм Исмаилданмын, Кызыл Тууда таята таенем бар, ошо жерге барайын деди. Анан ошо жерге жеткирип бардык. Бул окуя 3 күн мурда Чүй областынын Сокулук районунун Токбай айылында болгон. Бейтааныш киши 16 жашар кызды Бишкек шаарына жумушка жеткирип коем деп убада кылып, жолдон күч колдонуп зордуктаган айтылууда. Жабыркаган кыз милиция кызматкерлерине зомбулук көрсөткөн адам кандай унаа айдап жүргөнүн айтып бергенден кийин шектүү көчөдө орнотулган видео көзөмөл камераларынын жардамы менен кайсыл жакка кеткени белгилүү болгон. Кылмышка 31 жаштагы бала шектелип, ыкчам кызматкерлер аны үйүндө жашынып жаткан жеринен кармашкан. Ал мас болгону айтылууда. Учурда шектүүнүн унаасы райондук ички иштер бөлүмүнө токтотулган, ичи кан болгон. Аталган фактынын негизинде аймактык милиция кызматкерлери зордуктоо беренеси менен кылмыш ишин козгогон. 5 декабрь күнү ички иштер бөлүмүнө кабар түшөр менен ыкчам тергөө тобу опер кызматкерлери болуп туруп, 1-2 сааттын ичинде шектүү адамды кармап келишти. Ал карманганда мен дагы өзүм аралашып, өзүм жеке көзөмөлгө алып, азыркы күндө шектүү адам 2 айга сот тарабынан камакка алынды, СИЗО 1-ге камакка алынды. Өспүрүм кыздын зордукталышы айыл элин түп көтөрдү. Жекшемби күнү элүүдөй тургун аймактык милиция бөлүмүнүн алдына чогулуп, аталган фактыны калыс тергеп, күнөөлүүнү жазалоону талап кылышкан. Бул тасма ошондо тартылып алынган. Анда чогулгандар укук коргоо кызматкерлеринин аракетине ачууланганын көрүүгө болот. Милиция кызматкери элдин алдында сүйлөгөндөн кийин ага кол салуу башталган. Ал келгендерге орой мамиле кылганы айтылууда. Учурда анын үстүнөн дагы кызматтык териштирүү жүрүп жатканы белгилүү болду. Ушул 2 жолу изнасилованием түшкөн баланы 2 жолу тең кой бергени үчүн мындан кийин кой бербесин деп барган биздин балдардын талабы ошол болчу. Анан кийин мына урматтуу начальнигине келгенден кийин сүйлөштүк, өзүбүздүн оюбузду айттык, тарап кеттик ошол жерден. Шектүүнүн үй-бүлөсү дагы, жабыркаган кыздын жакындары дагы Сокулуктун Исмаил айылында бир көчөдө турушат экен. Кыз 5 декабрда таң эрте жумушка баратканда зөөкүрдүн колуна кабылган. Повардын окуусу бүтүп, туңгучта ресторанда иштечи. Ошо чоң атасы менен чоң апасы да келиптир. Жолугуп кетейинчи деп келип, эртең менен кетип баратышындай окуя болуп атпайбы?
Исмаил айылында бүгүн эртең менен бойго жетелек кыздын зордукталышына байланыштуу аксакалдар соту болду. Анда 100 адам чогулуп, кылмышка шектүүнүн үй-бүлөсүн айылдан көчүрүү талабы коюлду. Келгендер айыпталуучу буга чейин дагы ушундай иштерди жасаганын айтышууда. Сабырдуулук, балдарым чыдагыла, кармангыла дегенден чыдадык. Эми аксакалдар, карманып ушуну бизге чечим чыгарып бериле. Булардын кылган угуп атасыңар, мына кошуналарына да жакшылык күн көрсөткөн эмес. Чатак кылып жүрүшкөн экен булар семьясы мененчи. Бул Нурлан эмес, Нурландын инизи дагы мына кечөөнү мен айтылды. Нурландын инизи дагы ушундай бир зордук менен бир кызды зордуктап кармалган экен. Бул баланы жакшы тааныйм мен сасетим. Мындай окуядан мен бир жолу бул баланы алып калгам да. Ушундай кыздарга эме кылгандан жолдон кел атып мен машинаны токтоп алып калгам. Бул уже 3-чү, 4-чү, 5-чү, 6-чы жолу бул. Болуп атканчы мен ушу атадай менин кызым бар азыр сабакта окуйт. Алда эртең менен таңында кетет. Ошон үчүн менин калыстыгым бул айылдан кетсин да. Кетсин болду эчтеке ызычысы жок тынчсыз эле кетсин. Мен уже чыдабай калдым мына атамдын эмеси менен турам мен азыр. Астыман чыкчу болсо өзүмдү кармала албайм мен ушечи. Ушул эртең кечен ушул чыгып кеткенде болсун мына жерденчи. Питомниктики мына бирөөнүн кызы кыз эмеспи? А эмнеге аны биз кечирдик ошондо? Эмнеге биз аны айылыбызга кош бүрдүк? Мына кайдыгерлик кылып жүрүп, ушул өзүбүздүн карындаш эми бирден зарукада да. Муну кайдыгерлик кылбаш керек, муну терең карап туруп, аксакалдар сот ушул туура чечим чыгарып берди деп мен силерге ишенем. Жыйынга жабыркаган кыздын жакындары, район акими, айыл башчы, имам жана жергиликтүү депутаттар катышты. Анда келгендер шектүүнүн сотун айылда өткөрүүнү суранышты. Райондун акими Курбанбай Айтебаев баары мыйзам чегинде болорун, күнөөлүү жазасын аларын билдирди. Катуу жаза болот. Биз мыйзам тарабынан баарын кылабыз, силер ойлобогула. Эч ким аякка аралашпайт. Аксакалдар сотунун жыйыны көпкө узаган жок. Жарым саатка жетпеген убакыт ичинде бойго жетелек кызды зордуктоого шектүүнүн үй бүлөсү 3 күн ичинде кыштактан көчүп кетсин деген чечим чыгарды. Бул тууралуу аксакалдар сотунун мүчөлөрү шектүүнүн үй бүлөсүнө билдиришти. Айыпталуучунун жакындары ага макул болушкан жок. Бир гана атасы айылдан кетерин айтты. Элиңерден силер журтуңарга батпай калдыңар айыл айында. Бул биз калыстык сөзсүз жакшылыкка гана ынтымакта эч тынч жаман эчтеке болбосун, чатак чутак болбосун дагы жакшылыкка 3 күн ичинде көчүп кеткен болду. Эч ким буяктан силерге келип тийишпейт. Мына убалдар дагы 3 күн карайт. Ошол биздин тыянак элдин чечими буякта андан ашкан закон жок болду. Жок, бир тарапта болуп калган. Мындай закон жок да. Азыр атасы баласына жооп бербейт, баласы атасына жооп бербейт да. Качырып жиберсек анда таап берип деп кыйнасын. Жатат го буякта. Мен камасын эмне кылса ошо кылсын. Колунда го сууруп алган жокпуз го. Биз деле урушуп атабыз. Эмне кылса ошо кылсын мага десе. Өлтүрүп койсун, колунан келсе барып алып ошо жана кыйкырып аткан балды. Ата энесин элине асап бия. 3 баласы келинчеги бар. Эсептейбиздер. 3, 4, 5, 6, 8 адам жашайт бул жерде. 8 адам. Бирок эми эл кандай каалады? Эч кандай күнөө жоктур. Эл кандай чечим кылды ошого макулмун мен болду. Өздөрү сүйлөшсүн. Мен кеткенден кийин кандай чечсе элдер балам сизге да убакыт бере албайт. Эл тынчысын. Эл мына мен кетем. Ар кандай кырдаалдарды алдын алуу үчүн учурда шектүүнүн үй бүлөсүн милиция кызматкерлери кайтарууда. Ал эми сабалган 16 жашар кызга соттук медициналык экспертиза дайындалган. Учурда аны Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун нейротравматология бөлүмүндө энеси карап жатат. Анын баш мээси чайкалып, бир тиши түшүп, дагы бир тиши бошоп калган. Стоматолог чакырылып, керектүү медициналык жардам берилип жатат дешет дарыгерлер. Келгенде денелердин баштары бүт бар көп экен. Биз керектүү баягы текшерүүлөрдү кылып, рентген тартып, анализдерин алып, анан ушул бөлүмдө жатат, дарыланып атат. Азыр акыбалы эми келгенге караганда бүгүн кече бүгүн кичине дурус дарыларын алып атат азыр. Баш мээси чайкалган, анан кол буттарынын жумшак эттери жанчылган. Кызга жеринде психологиялык жардам берилүүдө. Укук коргоочу Назгүл Турдубекованын айтымында буга чейин да ушундай фактылар болуп, шектүү убагында жазалбаганы элдик сотко жеткирүүдө. Шалаккылыктын да себеби ошондуктан бүгүнкү күнү элдер ушундай самосуд кылабыз деген себеби эгерде мыйзам иштебесе, милиция органдары жакшы иштебесе Сокулук районунда анан элдер өзүлөрү мындай чара көрөбүз дегенге өтүшөт да. Бул абдан өкүнүчтүү. Жашы жете элек кызды зордуктады деп шектелген бала номер 1 тергөө абагында февралга чейин болот. Күнөөсү далилденсе мыйзам боюнча 20 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Рахат Жаныбекова, Агзат Түлеев, НТС.
Бишкекте балдарга Хизбут Тахрир дини экстремисттик уюмунун идеологиясын окуткандар кармалды. УКМК соттун санкциясы менен аталган уюмдун активдүү мүчөлөрү жашаган үйдө тинтүү жүргүзгөн. 24 жаштагы шектүүнүн батиринен Хизбут Тахрир уюмуна таандык адабияттар, идеологиялык жазуулары бар материалдар табылган. Ал эми 27 жаштагы жарандын үйүндө балдарга диний билим берилип жатканы аныкталган. Иликтөө маалында батирде Кыргызстандын ар кайсы аймактарынан келген 10 жаштан 17 жашка чейинки 7 бала болгон. Алардын көбү ата-энеси сыртта иштеп жүргөн мигранттарынын балдары экендиги аныкталды. Хизбут Тахрир дини экстремисттик уюмунун идеологиясын окуткан деп шектелген жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Жашы жете элек балдар жакын туугандарына өткөрүлүп берилди. Пара алуу фактысына шектелип, Бишкектин капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысынын орун басары Улан Оезбаев кармалды. УКМК берген маалыматка таянсак, ал транспорт жана коммуникациялар министринин орун басарынын милдетин аткарып турган учурда опузалоо жолу менен 45 000 доллар алган. Бирок акчаны кимден талап кылганы азырынча айтыла элек. Аталган факты аныкталып, кылмышка шектүү сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кармалып, атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Улан Оезбаев 2015 жылдан 2016 жылга чейин транспорт жана коммуникациялар министринин орун басарынын милдетин аткарган. Дал ошол жылы Балыкчы Коромдуу жолун реконструкциялоо боюнча өткөн тендер чыр менен коштолуп, анын артынан ошол убактагы премьер-министр Темир Сариев, транспорт жана коммуникациялар министри Аргынбек Малабаев жана орун басары Улан Оезбаев отставкага кетишкен. Ал кезде сынакты өткөрүүдөгү калпыстыкка Улан Оезбаевдин тийиштиги бар деген айыптоолор болгон. Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерине издөө жарыяланды. Ал алдамчылыкка шектелүүдө. УКМКга арызданган жаран милиционер кызматтык абалдан пайдаланып, алдоо жолу менен 135 000 долларын ээлик кылып алганын билдирген. Кийин тартип сакчы ар кандай шылтоолор менен каражатты кайтарып бербей койгон. Аталган факты боюнча кызматтык абалынан пайдаланып, өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык беренеси менен сотко чейин көндүрүш иши башталган. Андан соң милиция кызматкери издөөгө алынып, 1-май райондук соту аны сырттан камакка алуу чечимин кабыл алган. Азыркы учурда тергөө иштери уланууда. Үч күндөн бери көпчүлүк күтүп жаткан акыркы протокол бүгүн БШКнын порталына киргизилди. Бир протоколдун айынан жыйынтык 100% толукталбай келген. Тиешелүү кагазды кармаган тилке чет өлкөдө жайгашканы айтылып, бирок Тышкы иштер министрлиги Кыргызстандан сырткаркы участоктордун баарынан протокол өз убагында жеткирилгенин билдирүүдө. Кайсы тилкедеги протокол жыйынтык чыгарууну 3 күнгө кармаганы белгисиз. Эми БШКда автоматтык эсептөөчү урналардын жана добуштарды кол менен эсептөөнүн маалыматтарынын тууралыгын текшерген атайын топ өзүнүн тыянагын чыгарат. Андан соң шайлоонун расмий жыйынтыгы жарыяланат. Ал арада бир мандаттуу округтан ат салышып алдыга озуп чыккан бир талапкер камакка алынды. Андан башка эки округ боюнча дагы ача пикирлер жаралууда. Кененирээк Акмарал Сабатардын материалында. Номер 30-чу Ысык Ата округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Акбөкөн Таштанбеков кечээ УКМКга суракка кирип, андан ары убактылуу кармоочу жайына киргизилгени маалым болду. 1-май райондук соту аны тергөө мөөнөтү аяктаганча камакта калтыруу чечимин чыгарган. Буга бир апта мурда соц тармакта тараган видео негиз болду. Тасмада талапкер экинчи бир киши менен уруша кетип, аны сөгүп жатканын угууга болот. Атайын кызмат Таштанбековдун айткандарында улуттар жана аймактар аралык кастыкты козутуу фактысы бар экенин аныктап, кылмыш ишин козгогон. Бирок шектүү учурда талапкер болгондуктан аны кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууга макулдукту Боршайком берүүгө тийиш. Андыктан УКМК БШКга кайрылып кечээ кечинде отурум болду. В результате проведенных УКМКнын кызматкерлери тарабынан коомчулукта улуттар жана аймактык аралык кастыкты козутууга багытталган аракеттерге бөгөт коюп ыкчам чара көрүү боюнча иштер жүрүүдө. Анын алкагында 2-декабрь күнү соц тармактарда Акбөкөн Таштанбековго уят деген аталыштагы видео тасмалары тарай баштаганы байкалган. Анда Таштанбеков экинчи адамды ар кандай ыплас сөздөр менен сөгүп, улут жана аймак аралык кастыкты козутканы көрүнүүдө. Тараган видео коомчулукта резонанс жаратты. Атайын кызматтын чогулткан документине ылайык, Акбөкөн Таштанбековдун аракеттерине кылмыш жаза кодексинин 330-чу беренесинин 2-бөлүгүнүн 1-пунктунда каралган кылмыштын белгилери бар жана аны эске алуу менен кылмыш иши козголгон.
Учурда Акбөгөн Таштанбеков жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер болгондуктан конституциянын 21-беренесине ылайык аны кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Боршайкомдун мүчөлөрү атайын кызматтын өтүнүчүн бир добуштан гана аттандырды. Бирок талапкердин БШКдагы өкүлү Таштанбековго карата жүргүзүлүп жаткан аракеттерди саясий буйрутма деп атап, тасма 3 жыл мурда тартылганын жана аны таратып жаткан адам менен кандидаттын ортосунда көп жылдан берки келишпестик бар экенин ачыктады. Ошол убактагы тирешүүдө Катардагы тиричилик маселелеринен улам эле келип чыккан дейт ал. Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү болсо, алардын чечими талапкердин макамына эч кандай таасирин тийгизбей турганын да билдиришти. Тактап айтканда, шайлоонун расмий жыйынтыгы чыккан учурда Ысык Ата округу боюнча 4830 добуш менен алдыга озуп чыккан Акбөкөн Таштанбековго мандат бериле берет. Ал эми тергөө иштери бүтүп, саясатчынын аракеттерине юридикалык баа берилгенден кийин гана анын статусу өзгөрүшү мүмкүн. Бирок бул иштер аягына чыкпай жатып, Ысык Ата округу боюнча кайра шайлоо болушу мүмкүнбү деп суроо койгондор да жок эмес. Себеби талапка ылайык бир мандаттуу тилкеден жеңип чыккандар кандайдыр бир себептер менен мандат ала албаса, анда кезек кийинкисине өткөрүлүп берилбейт. Кайра добуш берүү өткөрүлүүгө тийиш. Мисалы, Бишкектеги 1-май жана Свердлов райондорунда саясий өнөктүк кайра баштан өткөнү турат. Баарынан кызыгы ал жерде да маселе жаралып, кайра шайлоого кимдер катыша алат деген суроонун тегерегинде ача пикирлер пайда болду. Кечээ БШКнын айрым мүчөлөрү бир мандаттуу шайлоо округунан өзүн өзү көрсөткөн мурдагы талапкерлер кайра шайлоого катыша албай турганын айтса, мекеменин юристтери болот деп чыгышты. Бир тарабы шайлоо тууралуу мыйзамдын 37-беренесине таянса, экинчиси кийинки эле 38-статьяны көрсөтүшүүдө. Азыркы конституциялык мыйзамда ушул тыюу салынган нормасын көрүлгөн жокмун мен дагы. Анан юристтери да айтты, биздин ошо өзүбүз иштеген бул мурун бар болчу дейт, тыюу салынганы. Баягы ошол округда чыккан талапкерлерди эгер баарына каршы графасы утуп кетсе, анда белгилер кийинки шайлоого катыша албайт депчи. Мында жок экен, ошондуктан биз азыр кайга катышууга укугу бар деп мен чеке айтып атам. Эми ар кимдин ою өзүнүкү бар. Бирок муну дагы биз жалпы Боршайкомду билесиздер, коллегиалдык орган жалпы чечебиз, бирок биз мыйзамдын алкагында чечебиз баардык нерселердичи. Мурдагы талапкер катышса болобу же болбойбу деген суроого БШК акыркы чекитти кой элек. Ал арада депутат болуу мүмкүнчүлүгүн дагы бир жолу сынап көрүүнү чечкендердин бири Мавлян Аскарбеков. Ал 1-май шайлоо округунан ат салышып, бирок бул тилкеде тургундардын көбү баарына каршы графасын тандашкан. Аскарбеков Боршайкомдун уюштуруу иштеринин чабалдыгынан улам гана ушундай көрүнүш болуп калды деп билдирүүдө. 1-май округунда Ленин районунун 11 участогу кошуп беришкен. 20, 25, 30 миңге жакын шайлоочу. Мына ошол адамдар билгенде эмес 1-май округуна кошулганын. Бул борбордук шайлоо комиссиянын ишинин шалаакы уюштурулгандыгынын себеби, кесепети. Ошондуктан азыр биз айтып атабыз, жаңы шайлоо болгондо бир нече өзгөрүүлөрдү, толуктоолорду киргизип, тартип жана уюштурууну бекемдеп туруп шайлоого чыгыш керек. Себеби мына 1-май районунда элге, шаардын жашоочуларына аты жыты жок, белгисиз эле бир адамдар чыгып алып, арам акчаларды алып келип, элдерди сатып алып, мына менден дагы, башка адамдардан дагы оозуп алдыга чыгып кетишти. Ошол эле учурда соц тармактарда бул талаш иштин моралдык жагын айткандар да арбын. Буга чейин депутаттыкка ат салышып, бирок элдин ишенимине ээ боло албай койгондор кайра аттанбай эле койсо дегендер да жок эмес. Юристтер болсо мыйзамдагы айрым так даана көрсөтүлбөгөн нормалар эки тараптуу талкууну жаратып койгонун айтышууда. Абдан эле аз алган кандидат кайра барбайт өзү эле. Эми мисалы 5%, 4%, 3% алып калгандар бар, андан да азалгандар бар. Эми алар өзүнүн баягы эмесин дарманын көргөндөн кийин барбайт шайлоого. Экинчиден эми шайлоо деген шайлоодо өтүш керек. Баягы бул кайра шайланып аткандан кийин бул переголосование эмес, бул кайра шайлоо. Эми шайлоого катышканга элге мүмкүнчүлүк бериш керек. Үчүнчүдөн башка округдардан башка тизмелер боюнча катышкан граждандар алар бул шайлоого, бул округга катышканга укугу жок, потому что бизде мыйзамда ал жөнүндө
түрдө тагайтылып турат. Бир эле округтан шайлоого катышса болот. Талапка ылайык шайлоо өткөн жок же жараксыз деп табылгандан кийин кайра добуш берүүнүн мөөнөтү 3/1 кыскарат. Тактап айтканда 2 ай аралыгында кайрадан шайлоо дайындалат. Ал эми бир мандаттуу тилкелерден депутаттар шайланып барганча 7-чи чакырылыш ишин баштай берсе болот. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС. Дыйкандарды жер салыгынан бошотуудан бюджетке жыл сайын 320 миллион сомдой түшпөй калат. Мындай маалымат менен министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев бөлүштү. Эсептөөлөр боюнча 3 жылдын ичиндеги жоготуулар 1 миллиард сомго жакындайт. Аткаминер мунун орду башка каржы булактарын эсебинен толтурула турганын айтууда. Ошол эле убакта айрым фермерлер салыктын бошотулушунан жерин ижарага бергендер гана пайда көрүүдө дешет. Дүйшөн Шаршенбеков тараптардын пикирин угуп келди. Айыл чарба товарларын өндүрүүчүлөрдү колдоо максатында 2022 жылдан 2025 жылдарга чейин дыйкандарды жер салыгынан бошотуу боюнча президенттик аппарат жарлык даярдап, кечээ ага өлкө башчы кол койгон. Адистер пандемиядан кийинки кыйын учурда фермерлерди жер салыгынан бошотуп, алардын түйшүгүн кыйла жеңилдетерин айтышса, айрым айыл чарба адистери жарлык жер иштеткен дыйкандар үчүн эмес, жерге ээлик кылгандар үчүн даярдалгандыгын билдиришүүдө. Чүй областындагы 7000ден ашык калкы бар Таштөбө айыл аймагынын тургундарынын 60% дыйканчылык менен алектенет. Жайыт, кайрак, айдоо жана чөп аянттары болуп отуруп, жалпы 8000 гектарга чукулу өздөштүрүлөт. Жергиликтүүлөр үйлүшкө тийген аянттар үчүн жердин түрүнө жараша гектарына 10 сомдон 400 сомго чейин жылына салык төлөшөт. Ушул төлөмдөрдөн орточо жылына 500 миңдей сом акча айыл аймактын бюджетине түшүп турат. Эгерде дыйкандар жер салыгынан бошотула турган болсо, айыл аймак негизги киреше булагын жоготушу мүмкүн. Бул указды мен ошо кечээ эле окудум, кечээ эле окуп, ошол жерин билбейт экенбиз. Биз азыр так маалымат ала элекпиз, анткени указ кечээ эле чыкты. Кечээ окудум. Республикалык бюджеттен төлөнөт дейт. Анан бирок карыздар боюнча, билбейм, карыздарды деген өзлөрү төлөйт го деп ойлойм. Анткени карыздар мурунку жыл иштетип жүргөн убагы. Бүгүнкү күндө биздин айыл өкмөттө 200-300 миң карыздай бар. Министрлер кабинетинин маалыматына ылайык, жалпысынан 349 миң фермердик бирикме жана дыйкан чарбалар, 328 айыл чарба кооперативине жана 206 асыл тукум заводуна салыктык жактан жеңилдиктер берилди. Жер пайдалангандык үчүн жылда дыйкандардан жергиликтүү бюджетке 320 миллион сомдой түшүп турган. Өкмөт бул жоготууну республикалык казынадан жаап берүүнү убадалап жатат. Биз ушул жергиликтүү бийликке жардам берүү максатында бул сумманы республикалык бюджеттен толук алындырат. Мындай айтканда ала жерден түшпөй калган салыктардын суммасы мамлекет салык кызматы республикалык бюджетке башка булактардан табылган акчалардын эсебинен бул суммалар толуктандырат. Агарот деген жанакы приусадебный болуп саналат. Аларды жарандар төлөп турууга милдеттүү. Бул жана агароту болобу, ушул жанакы үй астындагы агаротундагы ушундой эле дачалар болобу, ошолордун жерлери алар салыктардан бошотулган жок. Айыл чарба боюнча эксперт Манас Самматовдун айтымында фермерлер техникасы сапаттуу, үрөнсүз жана эффективдүү көчөтсүз иштей алышпайт. Ошондуктан жер салыгынан бошотуудан мурда кошумча нак салыгы, пошлинаны алып таштаса пайдалуу болмоктугун айтууда. Жердин жерге ээлик кылган кишилер бар, жер иштеткен кишилер бар. Бетти 50 соттук 1 гектар, 2 гектар майда жерлери бар үчүн, мисалы мындай менчик жерлери бар үчүн бул салык оор эмес болчу негизичи. 200 сомдон мен билишим 450 сомго чейин. Мисалы үчүн жерге ээлик кылган кишилер бар. Алар таптакыр айыл чарба өндүрүшүнө тиешеси жок. 400 сомду төлөп коет дагы, мисалы үчүн башка кишилерге ижарага берет ушул жердичи. Бизге окшогон фермерлер 15 миң, 20 миң, 50 миң сомго чейин төлөп иштетип атат. Мындай жатканда бул салыктын алынышы жерди иштеткен кишилердин барып туруп мойнуна түшүп атат. Дыйкан фермерлер жер салыгын 3 жыл төлөшпөйт. Мунун айынан өлкө бюджети 3 жылда 1 миллиард сомдон коргалат экен. Анын орду кайсы киреше булактары аркылуу толтуруларын министрлер кабинети азырынча кабарлай элек. Дүйшөн Шаршенбеков, Денисламбек Бейшенбаев, НТС. Бир заматта 4 адамдын өмүрүн алган авария, Каргашалуу окуя Ош областынын Карасуу районунда катталган. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришкенде, Башбулак айылында Mercedes-Benz жана Honda үлгүсүндөгү унаалар кагышкан.
Кырсыктын кесепетинен Хонда унаасынын айдоочусу, Алай районунун 54 жаштагы тургуну жана 3 жүргүнчүсү окуя болгон жерден мүрт кеткен. Ал эми Mercedes-Benz'тин 31 жаштагы айдоочусу жана ушул эле машинада бара жаткан бир жүргүнчү Ош областык ооруканага жеткирилген. Адам өлүмүн алып келген авария кылмыштарын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Бишкекте Ротвейлер породасындагы иттер талап кеткен балдардын абалы туруктуу. Жабырлануучулар дарыгерлердин көзөмөлүнөн кийин үйлөрүнө жиберилген. Окуя Ордо Каладагы Лермонтов жана Акылбеков көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Анда мектептен келе жаткан 1-чи жана 6-чы класстын окуучуларына 2 ит кол салган. Эки баланын энеси Сырлов райондук милициясына арыз жазган. Балдарынын коопсуздугун ойлогон айрым ата-энелер кабанак иттерден кутулуу максатында кол чогултуп, тартип сакчылары менен мэрияга кайрылуу жолдошуптур. Бул боюнча чоң ит баккан тарап эмне дейт? Дастан Жолдошевдин материалынан көрөлү. Мектептен үйүнө кайткан окуучуларды иттиштеп алган окуя дал ушул жерде 2 күн мурда катталган. Бул жак Лермонтов жана Акылбеков көчөлөрүнүн кесилиши экен. Жергиликтүү тургундардын айтымында дал ушул көчөдөн мектептен үйүнө кайткан окуучуларды түшкө жук дал ушул жактан өтүп баратканда бул үйдөн ит чыга калып, аларды талай баштаган. Жыйынтыгында жабыр тарткан мектеп окуучулары ооруканага жеткирилген. Жабыр тарткан ага инилер Бишкек шаарындагы номер 52 мектебинин 1-чи жана 6-чы класстын окуучулары. Жергиликтүү тургундардын айтымында балдарды талаган Ротвейлер породасындагы иттер дал ушул көчөдөгү үйлөрдүн биринде көптөн бери багылып келет. Бирок алар дайыма короонун ичинде жүргөндүктөн адамга кол салат деп эч кимиси күткөн эмес. Кыйкырды, кыйкырды, мен такырын чыгып келсем уже ит талап аттыр баланы. Бир бала мыкты турган ушул бала мындай жөткөп итте. А орыс кыз башыга бир койду, ушу менен ит кирип кетти үйгө ушу. Биринин колу вроде бы кол кан, а бирөөнүн кулагы жагы кан, моягы и биякта орыс кыз алып кеткен, моякта жашайт. Үйүн чыгып калды да бирден. Анан кийин мынтип акырын эшикти ачып карагандан корктум мен. Анан ушуну үйүн чыккан. Мен ойлогон оюм жанагы жаш баланын үйүнөн чыгып аткан. Учурда жабыр тарткан балдардын абалы туруктуу. Алар ит талагандан кийин тез жардам унаасы менен алгач Чүй областык бириккен ооруканасына жеткирилген. Бейтапканадан алгач балдарга кутурмага каршы эмдөө жүргүзүлүп, ит иштеген жерлери таңылган соң үйлөрүнө жиберилген. Дарыгерлердин айтымында 1-чи класстын окуучусу көбүрөөк жаракат алыптыр. Анын денесинин бир нече жерин ит иштеп алган. Ал эми 6-чы класстын окуучусунун болсо 2 колу жабыркаган. Эми эки бала тең чоң эле жаракат алган, бирок 1-чи класс баланын раналары көп да, башында, кулагында, жан башында раналары чоң болчу. 6-чы класстыкы колдорун көбүрөөк чиштептир да. Раналарын баарын жууп, тазалап, бизден ит чиштеп калып кеткенде прививкалар салынат. Ата эне ушул прививкалардын баарын жасап, ата энесин 3-чү детский больницага жөнөткөнбүз. Азыр 9-чу поликлиникада күндө перевязкаларын алып барып жатыптыр. Эртеси күнү эле жабырлануучу тарап милицияга арыз жазган. Ошондой эле балдарды талаган иттерден кутулуу максатында дагы чогулуш өткөрүлүп, аталган көчөдөн мектепке каттаган окуучулардын ата-энелери кол чогултуп, тартип сакчылары менен мэрияга кайрылуу жолдошуптур. Азырынча ал жактан жооп келе элек. Эки мектеп окуучусуна кол салган Ротвейлер породасындагы иттер эмне себептен көчөдө ээн эркин жүргөнүн билүү максатында үй ээси менен жолугушууга аракет кылдык. Бирок ал комментарий берүүдөн баш тартып койду. Бул жакта жашагандар үчүн кабанак иттер негизги көйгөйлөрдүн бирине айланган. Акылбеков көчөсүндөгү бир катар үйлөрдө чоң иттер багылгандыктан алардын айынан мектеп окуучулары гана эмес, чоң кишилер да кенен баса албай калганын айтышат. Итти мен эч өзүм көзүм менен көргөн эмесмин, бирок баратасынын астынан дайыма үрүп турат ары бери өткөндөчү. Анан эшикке чыгарып гуляйт эткизип тиги болгонун көргөн эмесмин. Өзүңөр көрүп турасыңар, биздин көчөнүн баш жагында мектеп бар, 52 мектеп бар. Элдин балдары бардык ушул көчө менен өтөт, ары бери өтөт. Кээ бирөөлөрүнүн ата энеси жумушта болгондуктан байланыштуу балдар жалгыз өтөт. 10-чу жыл десем адашпасам керек, мына 8-чү үйдө аябай чоң ит бар эле. Бул жактагы орус кемпир бабушка бар болчу, ал эч кимге зыяны тийбеген бабушка болчу, ошону талап эметип салган да, ал итти өздөрү атып салган. Балдарды мындай бир чыгарбаш керек да, ата энеси менен жүрүш керек же чоңдор менен жүрүшүң керек да. Өзүм ушундайга туш болгом, өзүм да билем. Ушул көчөдөнбү? Кайсы ушул кайсы үйдөн, ушул үйдөнбү же башка жактанбы? Тиги бир аз нарыраак, тиги жактан.
коронавирусқа қаршы емдеу сертификаты медиктер тарапынан сатылып жатады деген маалымат бойынша иликтөө жүргізілет. Мұны саламаттықты сақтоо министрі Алымқадыр Бешеналиев уадалоду. Бүгін аткаминер чукул жыйын өткөрүп комиссия түзүүнү тапшырган. Ал журналисттердин иликтөөсүндө айтылган фактылар элдин эмдөө компаниясына болгон ишенимин кетирип жатканын, күнөөлүүлөр жазаланышы керектигин белгилеген. Кече медиахаб өлүм менен өмүрдөн акча жасагандар деп аталган журналисттик иликтөөнүн экинчи бөлүгүн интернетке жарыялаган. Анда Бишкек шаарынын бир катар ооруканаларында жана үй бүлөлүк медициналык борборунда иштеген медицина кызматкерлери коронавирустан эмделди деген паспорттарды жарандарга 1000 сомдон сатып жатканы далил менен көрсөтүлгөн. Ал эми колдонулбаган препараттар таштандыга ыргытылган. Мындан тышкары журналисттик иликтөөдө социалдык тармактар аркылуу вакцина алды деген жасалма документти 150 долларга саткан ак халатчандар да табылганы айтылууда. Кыргызстанда омикрон деп аталган коронавирустун жаңы штаммы бар же жогун аныктоо үчүн үлгүлөрү Новосибирскке жана Лондонго жөнөтүлдү. Бул тууралуу ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин директору Султан Абдыкадыров билдирди. Айтымында Новосибирск шаарындагы Вектор лабораториясына 100 үлгү жиберилген. Жыйынтыгы 20 күндүн ичинде чыгат деп күтүлүүдө. Ошондой эле бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму аркылуу Лондонго 30 үлгүсү жөнөтүлөт. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча коронавирустун омикрон деп аталган жаңы түрү мурдагыларга салыштырмалуу тез жайылат. Мутацияланган вирус азыркы вакциналарды тоготпой коюшу ыктымал экени белгиленип келет. Кыргызстан 1 декабрдан тарта чек арадан кирген ар бир адамдан коронавирус жоктугун тастыктаган милдеттүү ПЧР тест талап кыла баштаган. Ошондой эле омикрон штаммы катталган өлкөлөрдүн жарандары Кыргызстанга киргизилбейт. Режиссер Артыкбай Сүйүндүковтун Шамбала тасмасы Оскарга көрсөтүлдү. Ал мыкты чет элдик тасма номинациясы үчүн атсалышат. Узун тизмеде жалпысынан 90 кинокартина бар. Казахстандан «Желтая кошка», Өзбекстандан 2000 песен Фариды, Россиядан «Разжимая кулаки» тасмалары көрсөтүлгөн. Киноленталарды кыска тизмеге тандоо үчүн добуш берүү 10 декабрда башталып, 15 декабрга чейин созулат. Жыйынтыгы 21 декабрда жарыяланат. Оскар сыйлыгынын жеңүүчүлөрү эмдиги жылдын 27 мартында Голливудда өткөн салтанаттуу иш-чарада жарыяланат. Ал эми номинанттардын толук тизмеси 8 февралда белгилүү болот. Шамбала тасмасы Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестинин негизинде тартылган. Буга чейин кинокартина КМШ, Балтика жана Грузиянын мыкты тасмасы номинациясында Ника сыйлыгына ээ болгон эле. Бүгүн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит.KG сайтына, ошондой эле НТС-тин соц тармактардагы расмий баракчаларына да жарыяланат. Саламатта туруңуздар. Thank you.